Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Адаттагыдай эле сиздер менен Автосанча Корея. Мына бүгүнкү чыгарышта бизде бүгүн өтө жакшы, арзан, доступный ценадагы машинени тартмакчымын, туугандар. Түштүк Кореядан кимде ким ушул Chevrolet Traxка кызыккандар болсо, туугандар, ушул видеону толук көрүңүздөр. Биз Түштүк Кореядан ушул жеңил унааны тартып жатабыз. Бисмилля деп обзорду баштайлы, туугандар. Бунун чыгарылган жылы 2020-жылкы, 1.4 объемдо, бензин, туугандар. Ак түстө, сиздер көрүп тургандай, молочный цветте деп да айтсам болот. Машинанын абалы өтө жакшы экен. Өтө экономичный машина жана семейный машина деп да айтсак болот экен. Аял кишиге айдаганга өтө сонун экен. Ошол Фиттин эле объемунда экен, 1.4 объемдо, бензин, туугандар. И ичи да кенен экен, туугандар, багаж да кенен и объему да жакшы, бийиктиги дагы Кыргызстанга өтө масталып чыккан экен, туугандар, өтө жакшы экен. Мына бийиктигин караңыздар, туугандар. Мини джип сыяктуу эле, эч жери урулбаптыр, сүзүлбөптүр, алмашкан жерлери жок, полный заводской родной краскада экен. Заводской полный пломбада, эч жеринде чийилген царапиналар деле жок экен. Мына сонун экен абалы, багажы деле өтө кенен. Кимде ким ушу жеңелерге издеген, жеңелерге алып берем десе болот экен. Аял затына өтө сонун, удобный машина экен. Эми эркектер деле айдаса болот негизинче. Объем кичинекей, малолитражкага кирет экен, туугандар, экономичный, 1.4 бензин. Кимде ким ушул машинага кызыкса, мына бисмилля, көрүңүздөр. Бир сыйра дөңгөлөктөрүн алмаштырган кереги жок, летний дөңгөлөктөр экен, өтө сонун, жакшы. Багаждан баштайынчы, туугандар. Мага жакканы ушул багаждан. Бул жерден ачылбайт экен, мына могул жерде ручкасы экен. Туугандар, бисмилля деп артына атканча эле коляска соляска бүт оокаттарды салып койсоңуздар болот, кенен экен, туугандар. Бул жакта кармашкасы да бар экен. Ошо бул жагында запас баллондун местосы бар экен, негизи запаскасы жок экен. Негизи бул жакта эмеси турат, жанагы аварийный знагы турат, китеби турат, Chevrolet өзүнүн китеби турат. Казандары целый, мына заводской герметикте турат, туугандар. Колду моундай салганда деле, мына көрдүңүздөр, туугандар, почти 80 да, 1 метрге жетпейт го эми, 80, 70 ушундай чыгат окшойт, туугандар. Мына өтө сонун экен. И тем более мына сиденьялар да жатат экен. Мына, туугандар, болттарынын бир сыйра мына пломбалар турат, заводской полный. Болттор буралган эмес, краскада мына полный. Артта видеорегистратор эмеси, задний камера, видеорегистратор бар экен, өтө сонун, туугандар. Задний камера деп коеюн, видеорегистратор. Мына бул жагында освещениясы бар экен, өтө сонун. Бийиктиги да сонун экен, туугандар. Өтө Кыргызстанга ямаларга, айыл жергесине айдасак да болот экен. Айылга сонун эле машина экен да, туугандар. Бийиктиги болото салып, дөңгөлөктүн размери да өтө жакшы, сонун экен да, туугандар, 16 размерде. Мына айылга өлөт да, туугандар, айыл жерге жанагы болото солоторго кирип чыкканга да. Колпакта, простой диске, жумшак, өтө сонун. Мына, туугандар, арты полный электропакет, туугандар. Мына бул жактар өтө электропакет, туугандар. Могул жерде ручкасы бар, мындай алып туруп жаткырсак, бул жак спальня болот. Могуларын алып коюш керек, туугандар. Мындай эле көрсөтүп атам, туугандар, сиздерге. Өтө артын сонун чоң багаж кылып жатса деле, балдарды жаткырып койсоңуздар деле болот экен. Бир жүгүңүздөр батпай калса, могу эмесин аласыздар, головкасын алып туруп эле могу жатат, полный мояка чейин кирет экен, өтө сонун, түп түз болуп жатат. Мына, туугандар, мындай эле азыр жаткырбай эле коеюн, көрсөтөйүн, кайра салып койсоңуздар болот экен. Мына бул жактарына келсе, өтө жумшак, сонун велюровый салонда. Бул жактар электропро, хромированный ручка, жакшы. Так, поворотник зеркалалар бар экен. Мына бул жакта 2020-жылкы, туугандар, полный электропакет, задний, передний, центр замок, электро күзгү. Мына бул жакта фара саралар, освещение, регулировка, могул жерден көтөрүп эме кылсаңыздар болот, фараны көрсөңүздөр болот. Так, бисмилля, ачайын. 160 000 оригинал пробегте, туугандар. Машинаны бир сыйра жүргүзөйүн. Дополнительный эки ключ экен, туугандар, бир эки ключ экен, өтө жакшы. Штатный магнитофон бар экен, кондиционер бар, печка бар, прикуриватель бар, USB AUX да бар. Коробкасы сонун. Мына 2020-ларда пока еще коробканын состояниясы сонун, кондиционер бар, печкеси бар, видеорегистратор да бар экен, кошуп коюшуңуздар керек экен. Освещениялар бар экен, бул жака күзгү. Эки жагында тең күзгү бар экен, өтө жакшы. Аял затына бул өтө жакшы кабар деген. Так, бул жактарында болттор буралган эмес. Сонун, 1.4 объемда, өтө экономичный, туугандар. Вид да өтө красивый. Chevrolet Trax деген мини джип сыяктуу, туугандар. Заменалар деле болбоптур. Бул жагында деле центр замок бар экен, электропакет полный. Ошо, туугандар, кимде ким ушул Тракске кызыккандар болсо, чалыңыздар, жазыңыздар. Өтө сонун, жакшы Тракске, таза, туугандар. 1.4 объемда, малолитражка джип, мини джип. Красотасын да өтө сонун кылып чыгарган да, туугандар. И доступный, арзан баада, туугандар. Чалыңыздар, жазыңыздар, кимде ким кызыккандар болсо. Сиздерге Автосанчар Корея кызматтабыз. Иншалла, сиздерге арзан машина Кореядан таап бергенге аракет кылабыз.